Кудайым баарыбызды дозоктон сактасын. Аллахумма ажирни минан нар. Не дейбиз? Аллахумма ажирни минан нар. Я Алла, мени дозоктон сакта. Үч жолу айтсаңыз, дозок айтат экен: «Я Алла, ушуну сактап койчу», — дейт экен. Даже дозок айтат экен. Канча жолу айтса? Үч жолу. Аллахумма ажирни минан нар. Айтыңыздар. Аллахумма ажирни минан нар. Аллахумма ажирни минан нар. Аллахумма ажирни минан нар. Эртең мененчи, багымдаттан кийин жети жолу айтып коюңуз. Хадисте келет. Шамдан кийин жети жолу айтып коюңуз. Канча убакыт кетет? Эч жер кетпейт. Жаман сөз сүйлөгөнгө деле ошол, жакшы сөз сүйлөгөнгө деле ошол. Ушинтип айтып койсоң, ушундай болот экен, анан ошондой болот экен. Мен сени бир сөгөйүнбү, өмүр бою капа болосуң. Иә, анан эмне айтпайсың, ушинтип айтып койсоң, анан мен капа боло беремби деп. Кээ бир адамдар бар да, ушул сөздү айтып койсоң, ушундай болот дейт. Ошондой болот. Сөз жок адамды тургузуп коет же болбосо көргө киргизип коет. Сөз тамаша эмес. Бирөө мага айтат да, телефондон деле дем салып берет экен, боло береби дейт. Мен ал профессиям эмес дедим. Мен жинолог эмесмин дедим. Мен эми бирок ушуну мен билем: кээ бирлер ушу телефондон эле, башка мамлекеттен эле приказ берип, дарылап коет да. Мындай көргөнбүз да. Анан ушуга бир оюма келет да. Анан ошого мен жооп бердим. Москвадан чалып атат. Сиз азыр, мен сизди тааныбайм, сиз мени узакта. Эми ал азыр ушул жерде тилдесем, сизге таасири тиеби, тийбейби дедим да. Тиет деди. А эмне, Курандын сөзүнүн таасири тийбейби анан? Түшүнөсүздарбы? Курандын сөзү, жакшы сөз да таасири тиет. Америкада болсун, жакшы сөз сүйлөсөңүз, ушул жерден туруп көңүлүн көтөрүп коесуз. Эгерде жаман сөз сөгүп сүйлөсөң, ушул жерден тиги настроениясын өлтүрөсүз да. Жакшы сөз, Курандан өткөн жакшы сөз жок. Курандан өткөн жакшы сөз жок.